Күнтуудан үй издегендер барбы, туугандар? Жакшы ремонту менен, баардык шарты бар болгон мына ушул үй сатылат. Короосунда мынакей түрлүү бактары, жолдор мынакей кеден асфальт, мектеп, бала бакча мынакей бул эле жерде жайгашыптыр. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр жана видеону жогото албай десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Сатылуучу үй Күнтууда жайгашкан. Келүү үчүн сиздер Южный магистраль жана Барпалков көчөнүн кесишинде Круговойдон батышка карай жүрсөңүздөр, көп кабаттуу үй салынып атканын көрөсүздөр, туугандар. Анан да бир аз жүрсөңүздөр, Күнтуу, Күнтуудун центральный көчөсү жана Бейшенов көчөнүн кесишинен бир аз эле өйдө карай жүрсөңүздөр, мынакей, туугандар, үйдүн крышасы көрүнүп эле турат. Так, анан, туугандар, бул жакта мечет жакын. Бул центральный көчө, Южный магистраль бери карай уланып келип аткан учуру, азыр курулуш иши жүрүп жаткан учуру. Жана ошондой эле үй жайгашкан көчө дагы асфальт и центральный канализация дагы бар экен, аны кошуп алуу керек. Бул сатылуучу үйдүн көчө тарабы. Дарек: Күнтуу, Бейшенова көчөсү 10-2 даректе жайгашкан, туугандар. Участогунун аянты 7 сотуктан көбүрөөк. Эң эле түштүк чек мынакей бул сырты травертин жасалган забор бүткөн жерден түндүк чек арасы мынакей бул гараж бүткөн жерге чейин болуп калат. Гараж, дарбаза, калиткасы, жол кенен асфальт, электр энергиясы бар жана үч фазалуу суу септиктери, алардын баары бар экен. Мектеп, туугандар, мынакей жакын. Бул жерден мектеп, бала бакчанын крышасы көрүнүп эле турат, туугандар. Мынакей бул жерде, анан мынакей могул жерде жакын аралыкта балдарыңыздар кыштын суугунда дагы, жайдын ысыгында деле жөө эле, туугандар, бат эле барып келе алат. Үйдөн машина менен ороп алып барып, алып келип жүрбөйсүздөр. Так, короосуна киребиз. Бул жерде мынакей 126 квадрат болгон үй. Арты тарабында заборго чейин аралык жана бул жерде ушундай түрлүү бактары, туугандар, алма, груша. Бул жагында дагы мынакей гараж, бул жагында дагы ушундай бактары. Үй боюнча айтсак, 126 квадрат метр, кызыл кирпич, сырткы тараптан базальт менен, туугандар, широкий болгон базальт менен жылууланган жана ошондой эле көрүп турганыңыздардай фасад жасалган. Так, мынакей батыш тараптан дагы терезелери. Мындан ары бул жакта дарбазадан киргенде машина койгонго жайы и төрүндө дагы кенен бош жери бар. Бул жакта мындай стяжка болгон, төрүндө склад, сыртка жаткан, ал жака чейин тротуар куюлуп. Бул жакта кошумча курулуштар бар, аларды азыр видеонун жүрүшүндө көргөзөм. Сиздерге биринчи эле болуп үйдүн ички тарабын көргөзөйүн, туугандар. Киргенде, туугандар, ушундай бир бөлмө, раковина суусу чыгарылган. Анан бери карай чыксак, навес, ар жакта да кошумча курулуш. Азыр ал жакта видеонун жүрүшүндө бир жекеден көргөзөм. Так, бул жагында бир душ, унитаз, сушилка арестондору менен. Андан ары бул эшиктен киребиз. Кирсек, туугандар, мынакей бул жерде ушундай кухня, тамактануучу бөлмөсү. Бул кухонный мебелдер калат экен. Бул жакта кондиционер калат экен, туугандар. Негизинен жаңы, жакшы ремонт болгон ушундай үй. Документ колдо, туугандар, техпаспорт, кызыл китеп, керектүүнүн баары. Алсаңыздар эле оформление кылып алсаңыздар болот. Так, бул жагында зал жайгашыптыр, туугандар. Чыгыш тараптан терезелери. Мынакей андан ары бери карай жүрөбүз. Оң тарапка карай кирсек, бул жерде ушундай бир бөлмөсү, батыш тараптан терезеси. Бул жакта да мындай курулган мебель бар экен, туугандар. Андан ары бул жерде ушундай дагы бир бөлмө. Жалпысынан 126, 126,5 квадрат метр, туугандар. Бул жерде бир балдар бөлмөсү жайгашыптыр. Бул жакка карай чыксак, ушундай навес, ылдый жагында очокканасы, бул жагында отоплениянын котелу жайгашкан бөлмө, үч фаза жана кааласаңыздар, көмүр менен да жылытсаңыздар болот. Так, ары карай жанагы огородко чыгып кетесиздер. Бул эшиктен кирсек, мондай дагы бир бөлмөсү. Кааласаңыздар склад, кааласаңыздар летний кухня, кааласаңыздар цех катары колдонсоңуздар болот. Кыскасы, ушундай бир дагы бөлмө, туугандар. Андан ары дагы эмне маалыматы? Кошумча курулушка бул тарапта эшиктен кирип чыга аласыздар. Чек ара могу кошунанын пескоблогунун түз ары карай кетет. Жанагы айткан склад, сыртка жатканы. Эң эле чыгыш чек ара мынакей бул кошунага чейин, түндүк чек ара мынакей бул забор менен бери карай кетет, туугандар. Баасы болсо бул үйдү 108 000 доллар сурап атыптыр. Ээси менен түзмө түз байланышасыздар. Ээсинин номери 0702 311 221, 0702 311 221. Лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.